Алла разы боло турган амал болгон жок. Ахирет курула турган амал болгон жок. Өнүгүп өсүп, мындайча айтканда өнүгүү жолунда өсүп өсүп аткан мамлекеттинчи, бул аброюна туура келбейт да бул. Аябай жакшы кылдат менен караш керек. Же биз даяр эмеспиз. Өз ичинде эле алхамдулилла өтө деле көп эле эмеспиз. Бирок эгерде ошончолук конокторду же болбосо окуучуларды, студенттерди жана башка кабыл албасак, алдын ала эле караш керек да. Раз мисалы ошолорду мамлекетке киргизип алгандан кийин этет. Өз учурунда реакция берип тезирээк неме кылганда мынчалык болбойт эле. Албетте, кылмыштуулук кылдыбы жазасын срочно алыш керек. Ким кылмыштуулук кылдыбы, айвандык кылдыбы срочно жазасын алыш керек. Биздин жүрөгүбүз Кудайга шүгүр, альхамдулилла кыргызым деп согот. Дүйнөдө кайсыл жерде бир кыргыз кишине кордук көрсө, жүрөк кайгырат, көздөн жаш чыгат. Эмне үчүн? Улуттук кан бар. Кудум ушундай эле туган, башка бирөөнүн баласы дагычы, бөтөн жерде жүргөн, анын энеси эмне болду экен? Жөн уктап атса, келип темир менен таап кетсе, жөн эле уктап атса, апасы эмне деген дубаны кылды экен? Мушташкандар бөлөк, тиштешкендер бөлөк, акмактар таптакыр бөлөк, жабыркагандар биякта бөлөк. Айтат, жакшы сөз бар туган, пычакты өзүңө сай, оорубаса бирөөгө сай. Ар ким өзү коюп көрүш керек. Менин балам чет мамлекетте студент болуп окуп атса, бир беш алты акмактын себебинен менин балам эмне үчүн жаракат табыш керек? Эмне үчүн инвалид болуш керек менин балам? Ачуулук, кызуу кандуулук шайтандын үгүтү. Өзүңүз ордуңузга коюп көрүң да, ар бирибизде балабыз бар, ар бирибизде кызыбыз бар. Мисалы мен балам үчүн, кызым үчүн кан берем да, жан берем. Ар бири ушундай. Атайы ушинтип мисалы чет мамлекетке жиберсем, ушу жакшы билим алып келет, мусулман мамлекет экен, аман мамлекет экен, тынч экен. А бир беш алты акмактын келесоонун себебинен эмне үчүн менин балам жабыркагыш керек? Сиз өзүңүз суроо берсеңиз өзүңүзгө, эмне үчүн менин кызым жабыркагыш керек? Эмне үчүн зулумдук жеш керек? Жөн эле кетип баратса аркасынан бир чапса, оюнда деле жок, билбейт эмне болгон. Амандык каякта? Коопсуздук каякта? Укук каякта? Адамгерчилик каякта? Адилеттүүлүк каякта? Куранда Алла Таала айтат, туура, мисалы ким ошондой кылган болсо анын жазасын бериш керек. Ким баштадыбы, ким ушундай кылып атабы, ошонун жазасын бериш керек. Бирок мынаныкы эмес да. Бирөө бул жактан урса, сиз башка бирөөнү эле уруп атсаңыз, эмне болбойт туугандары? Бул ыймандуу адамдын кыла турган иши эмес, ахиреттин ойлогон, кабырын ойлогон кыла турган адам иши эмес, таптакыр иши эмес. Алла айтат: уала таатаду инналлаха ла юхиббул мутадин. Аша чаппагыла, аша чапканды Алла жек көрөт. Адилеттүүлүк, бир жолу урса бир жолу урай, тишими сындырса тишиңи сындырам, көзүмү чыгара койсоң көзүңү чыгара коем, колумду сындырсаң колумду сындырам, путумду сындырсаң путумду сындырам. Жанга жан, канга кан, мүчөгө мүчө. Курандын чечими. Бирок эмне үчүн бул бирөөгө мен бул жерден бешөөнү чалышым керек?
жакшы болуп атат туугандар, бирокчу. Ошон үчүн иншааллах карап, иманыбызды, амалыбызды бекемдейли, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жүз көрсөтүп учуру бар. Эгерде биз иш кылдырта албасак, сабак бере албасак, анда башынан эле чечиш керек, алар кабыл албай эле болуш керек. Биз силерге сабак бере албайбыз деп жоголо. Башка жака барып окуп алабыз, бизге келбейли. Ишкеби? Жок, биз өзүбүз ашыкчасы менен жетиштүүбүз, бар бар. Эмне кыласыңар иштеп? Иш кылдырганга да өнөр керек. Ишти кылдыртып кылдыртып өнүкпөйлү. Өзүбүз иштейли. Иштебейбизби? Иштебейбизби? Аны бирөө иштертейли. Дубай бар го? 15%ге жетпейт өзүнүн калкы. 85% иштетет. Иштесиңби? Өзүнүн местный калкы 15%ге жетпейт. 11, 12, 13 мүнөт. Ошон үчүн миллион ишти ишке салып койгон. Биз ошол дубайлыктардан акылыбыз кемби? Же жаралуубуз кемби? Эгер ага азырынча жөндөмдүүлүгүбүз жок болсо, уровень жете элек болсо, көрпөгө карап бутунсун дейт кыргыз. Анда биз абалыбызга карап иш кылайлы да. Эч кимдин ырыскысын эч ким талаша албайт. Алла ар кимдин ырыскысын өзүнө жазган. Сиздин ырыскыңызды ал ала албайт, жакшы билип угуп алыңыз. Сиздин ырыскыңызды аялыңыз да жей албайт, балаңыз да жей албайт. Не только Индия, Пакистан, Бангладеш да балакат эгер. Ырыскыңызды сиздики эч ким жей албайт. Сиз өзүңүздүн ырыскыңызды өзүңүз жейсиз. Миграция, миграция, миграция деп. Бизги канча мисалы Россияга барып иштеп келдик. Баары такси өтөт мисалы Москванын таксинин бардын алдым. Ар бирибиз өзүбүздү ордуна коюп көрүш керек. Ааламда басып жүрө турган болуш керек. Айкөл Манастын урпагы каякта? Ушундайбы? Бул батырлык эмес, билип коюңуз. Бул че? Бул батырлык эмес, батырлык бөлөк болот. Бул батырлык эмес ал. Бул элдин арасында мен бир кете 7-8 жыл жашап жүргөм да. Эми мындай грубый айткандачы, мындай угупса эми мындай которуп алат, тияк бияк жайылат да. Булар мындай коркок эле эл, эми капа болуп алам, эми аларга тийип калбасын эми мындай. Алар бул мушташканга мындай андай эл эмес. Угуп тур, жакшы жакшылап угуп ал. Бизге мисалы бизде кичине каныбыз да бар. Кан төгүп тияк бияк демчи. Бул элди эми кайыпты Алла билет го, мен Алланын алым аманатын айтып коеюн да. Мен бирөөгө тартып тияк бияк кылып аткан жерим жок. Мисалы даже корейстер болсун, орустар болсо, ким болсо да мен ушуну айтпакмын баары. Бул Индия, Пакистанга барып болуп жатат деген кеп жок. Бирок бул че? Бул бир мушташа турган андай эл эмес. Булар сөз менен мушташат. Ла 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 ла. Эң күчөйүп кеткенде мен алардын арасында жашап жүргөн киши катары бала ататы айтайын. Тапчыка менен баштайт. Тапчыка менен. Муну мушташ менен аларда кан чыгаруу деген жок. Бизде мурду башын талкалап барго, андай мушташуу жок аларда, вообще жок. Мага видеону ошо балдар көрсөткөндө мен көрдүм аларда да жок. Алар эмес эле. Башка момент, башка улутпуу жерде мен билбейм эми. Кимкен Алла Таала мени Алла Кудай кааласа териштере турган тиешелүү органдар бар. Тактап иншаллах акыйкатына баарына чыгат го. Бирок биз мына жерде жакшы дуа кылып, адамгерчилигибиз, мусулманчылыгыбыз урушуп кетсе, башын бириктирүү, кимиси ошол, ким кылмышты баштаган, ким кылган? Конкретно ошого наказание берип, эгерде ушундайны визасыз жүрөк жүрө, аны ким карап атат анан? Визасы жок жүргөн болсо. А кырсан кантип кирди анда? Биз сизди дайындап алдык беле. Демек сизде экен да анда эмне болду? Ал каяктан кирип жатат анан? Муну карап штрафын берип туруп, аны тепкилеп кордобой эле акырын эле кетирүү. Акчасын шыпырып алып кой, канча штраф бар экен? Акылдуулук менен алып барайлы, биз өнүгөйлү. Кыргызстанды бүткүл ааламга чыгара турган адамдар сиздер, биздер. Бүткүл аалам суктана турган Кыргызстан дегенде жерине, элине айланайын дей тургандай кыла турган сиздер, биздер. Биздин жаштарыбыз. Мынандай менен, мына көрүнүш менен андай болбойт буга. Азыр интернеттин доору.
Bir günde emes azı, bir saatten içinde bütün dünya bilet. Kim ekeni. Жакшыбыз, жакшы жагыбыздан таанытайлы. Мен тиги ошол кыргыздарды, сабагандарды колдоп аткан жерим жок, туура эмес эми кылып жүрбөйм эле да. Наоборот, ошолор дең биринчи срочно накажды чыгарыйлы. Бирок андай эмес да. Ошол акмактардын себебинен мына жерде бегүнө бечара акыркы бир баласы бар. Акыркы дейм да, бир эле баласы бар, бир уулун атайын жиберген инвалид кылып кетирсе, элестетсеңиз сиз кандай дейсиз? Эч кандай тиешеси жок ага. Эч кандай тиешеси жок. Эми эле тилди үйрөнүп эле окуп эле инвалид болуп кетти. Кыямат күнү кимге жооп берет буга? Ойлобоңуз да, бирөө бирөөгө мындай зулум кылса чучуун кете берет депчи. Каргыш деген бар го, ал бөлөк нерсе, таптакыр нерсе. Ушундай тешип чыгат. Кудайдан коркойлу, бирөөгө зулумду кылбайлы. Сиз менен мамилемби, сиз менен чечемби? Бул мен эмес. Ата балага жооп бербейт. Алланын алдында да, шариаттын алдында да, мыйзамдын алдында да. Ким кылмыш кылса, ошо жооп берет. Кыямат күнү дагы. Ар ким өзүнө жооп берет туган. Жакшы иш кылсаң, жакшылат. Жаман иш кылсаң, жаман. Атаңдын жаман иш кылганы Кудай сактасын. Апаңдын жаман иш кылганы Кудай сактасын. Бирок ал жооп бербейт туган. Ошончо иншааллардан баарыбызда тоба кылайлы, истигфар кылайлы. Өткөнгө салават, бирок жакшы иш болбоду. Жүрөк кейи турган ушундай иш болуп калды туугандар. Эми будан ары кайталанбасты. Болор иш болду. Будан ары алхамдулилла жакшылыкка бирибизди чакырып, акыл эстүүлүккө жаштарыбызды эмгекке, мээнетке, илимге, боорукерликке жаштарыбыз машалар мигрант чакырып келип башкарсын. Алар бул жактан келип алып бекер келип алып жашап аткан, биздин ырыскыбыз талап жүрүп аткан жери жок да. Ар бир акча менен келген. Акча төлөп жашайт Кыргызстан. Жегени, ичкени, жүргөнү, жашаганы, контрагы, окуганы, бардыгына алар акча төлөйт, акча төлөйт. Ошончо башка жерлерден үлгү алайлы. Эгерде иншалла чындап эле Кыргызстанды бүткүл ааламга тааныттырганды кааласак, ааламдагы эң аман шаары, эң жакшы шаар, эң чырайлуу шаар, эли мындай дегенге бардык жагынан үлгүлү кааласак, анда турган башка жол менен кетишибиз керек. Мына жол менен болбойт да. Ошо ким мен ошо баягы ким ошо атайы орган бар бизде. Териштире турган. Алар дагы алардан чоң жоопкерчилиги бар. Ана мына деп чозо турган нерсе эмес. Ошон үчүн айлык алып атат. Мамлекеттин бардык мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып атышат. Эмне жүрүшөт ошолор? Ошо сыраз сурасы кармап турса бардык ошолор жооп беришкен эле. Мынанча көйгөйдүн баары жаралбайт. Мен эң ушу жүрөгүмдөн кайгырганым бегүнө балдардын жаракаттап, токмок жеп калгандары. Күнөөлөрүн эмес. Алар өзүнүн жазасын алыш керек, ишөөккө калыш керек алар. Чүнкү бирок мынандай деле жүздөгөн балдардын мисалы мындай кылам, бул туура эмес деп. Жүрөк чыдабайт, эртең кыямат күнү канча жооп беребиз? Биз иншаалла карап туруп эми ушу илимди билет элеңер, бир аз билип дагы бир сөз айтпай койгон кыямат күнү жооптон, Алланын алдында жоопкерчиликтен. Ошон үчүн иншаалла силерге аркылуу бүткүл баардык элибизге, жаштарыбызга кайрылуу бул. Ачуулук калдырбайлы. Акылдуу, айкөлүү болуп туруп чечейли. Баатыр элдин урпагыбыз, баатыр элдин урпагыбыз туган. Боорукер элдин, айкөл элдин урпагыбыз. Аны мынандай кеткенибиз ал жакшы болбойт ал. Келечекке мындай эми өсүгүп, өсүп, өнүгүп, путтап, эл таанып бүткүл дүйнөдөгү мындай болуп атканда мынандай көрүнүш жакшы болбоду. Ошон үчүн Алла Тааладан иншалла кечирим сурайлы. Ким кимден зулумдук кылган болсо кечирим сурасын. Ахиретте себеп дегенде ар бири биринчи кандан сурак болот. Кыямат күнү эң биринчи адам менен адамдын ортосунда пайгамбарыбыз айткан кандан сурак болот. Ким кимдин канын төктү? Андан кийин ким кимди кордоду, ким кимди уурду, ким кимдин акчасын тартып алды, уурдап алды. А кийинен эсептердин бардыгы. Бирок биринчи эсеп кан боюнча.
таңға жооп бериш тамаша эмес. Ачык айтайын мынакей. Мечитте туруп айтайын. Ислам дини тынчтыктын дини, согуштун дини эмес. Тынчтыкка чакырган өлгөнгө чейин чакырабыз. Согушка каршы күрөшөбүз, өлгөнгө чейин каршы күрөшөбүз. Пайгамбарыбыз алып келген ушул жолду алып келген бизге. Ар бир адамдын каны баалуу. Ар бир адам. Канга жооп бериш ар бир тамчы канга жооп берет. Ар бир тамчы канга. Жаман эмне бул нерсе? Алла Тааланын баарыбызга тобабызды кабыл кылсын туугандар. Одан ары жакшы болуп эмне көтөйлү? Жаштарга иншаалла карап ачууну алдырбай, иштерди эмне кылып баарыбызга, баарыбызга башыбызга сыноо келди. Баарыбыздын башыбызга Алла Таалам бизди дагы сынап атат. Силерди дагы, бийликтегилерди дагы, жөнөкөй элди дагы баарын сынап атат Алла Таалам. Да калас иншаалла Аллахым жакшы күндөрдү насип кылсын. Достошуп, сыйлашып жашаганга эмне жетсин. Бунун баары башы бар. Бунун баары башы бар. Тиешелүү органдар териштирет, коопсуздук улар бар, алар укук коргоочулар бар, башкалары бар териштирет. Эртеги жакын иншаалла адилеттүүлүк баарыбир болот, көрөт эмне болгон, ким кандай болгон, кандай болгон. Бирок биз иншаалла чекеде жөн турбай, бир жакшы сөзүбүз менен болсун салым кошойлу. Бир жакшы сөз. Хотя бы сиз дуа кыла аласызбы? Дуа кылыңыз сизден сурайм. Азыр бүткүл дүйнөдө эмне гана болуп эле атат. Ошон үчүн иншаалла бизге алхамдулилла мамлекетибизге тынчтык керек, амандык керек. Бүткүл дүйнөдөгү мамлекеттердин тилинен бизге алкыш керек. Кыргызстанга келсин, көрүп кетсин деп. Биз өнүгүбүз, өсүшүбүз керек. Ушунда чөлдү, эчтеке жок чөлдү 15% эл 85% миллион чакырып алып иштеттирип, биз ошондой мыйзамдар түзөйлү. Депутаттар эмне отурат? Иштейм дегендерге мисалы туруп жакшынакай эме кылып берсин. Маша алла. Элибиз жакшы жашасын. Баардыгына башкарып жашасын. Окут, жумуш кылдыр, башкар баардыгын. Неси жаман? Такыдагы буга күч жетпейби? Буга жөндөмдүрүк жетпейби? Дух жетпейби? Кереги жок. Анда сразу эле чогуу жок бизге. Алар деле өздөрүнүн мамлекеттерин жакшы жашай берсин. Биздер жашай берсинчи анда. Кийгенде айтасың да. Өзү сабакка келди деген атаң кап каяктан эме болуп кетти. Я. Эми суроо бере берип, бар нерсени көрсөтө берип эме кылып койду да. Эмне дейсиң анан? Кеде ыйлайсың. Я Алла деп. Баягыларга ыйлабайсың го. Просто баягы бейгүнө балдарга, тияктагы ата энелерине, башкаларына эми ар бирибиздин бала чакабыз бар да. Биз алхамдулилла таш боор эмеспиз да биз. Биз мусулманбыз. Биз боорукер элбиз да. Ла илаха илля туугандар, Кудай кааласа иншаалла сиздер менен Ал матчару рабих фи савабы амали салих деген китепти баштамакчыбыз. Кабаир чоң күнөөлөрдү окуп бүттүк. Кудай кааласа бул болсо пайдалуу соода деген. Пайдалуу соода, тижарат, пайдалуу тижарат. Фи савабы амали салих жакшы амалдардын соодунда. Бул жакшы амалдардын кандай пайдасы бар? Баардык ушул боюнча алхамдулилла бул китепте фазаил деп коебуз. Баалуулуктар, пайдалар ушул боюнча берилген. Илимдин кандай пайдалары бар, таараттын кандай, садаканын кандай, кечиримдүүлүктүн кандай, ачуусун жутканды кандай, намаздыкы, ажылыктыкы, зикирлердин пайдалары, адал тапкандын пайдалары баардык только алхамдулилла. Биринчи башында эле Кудай кааласа абуабул илим, илимдин пайдаларынан баштайбыз. Бул киши ушундан баштаган экен. Бул кишинин аты өзү Шарафуддин Абдулмумин Димияти дейт. Шафии мазхабтан болот. 614 жылы ошо Димият деген шаарда, айылда төрөлгөн экен, Мисир шаарында экен. 614 жылы. Кийин анан 705 жылы дүйнөдөн Кахира, Каирден дүйнөдөн өткөн экен. Маша алла. Өтө
çoğun alimler İbn Kesir, Allama Suyuti, Subki, Allama Zahabi öte yaxşı sözlerde aytkan bu kişi boyunca. Şu kişinin bundan başka da bir top bu kişinin kitapları var. Hmm. Aradan mına şu kitapta hazır oylanıp inşallah bundan çok faydalanıp çürütelek. Sizler menen inşallah bir böyle şöyle de hadislerde ayağı toptoğum. Abwabul ilim, Bismillahirrahmanirrahim. Savabul ilim vel ulema ve fadluhum. İlimdin soğukları tuğanda. Alımdardın, alım bolunun soğuğu, artıçılıkları. Her birimiz ilimge unutuluşuz gerek. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Teala aytat, Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulil ilm kaiman bin kısd. La ilahe illa huvel azizul hakim. Doğan, bizim dinimiz ilimdin dini. Birinci ilim düşünün olayla. Kaysi ilim. Allah'ını tanıta turgan, Allah'a baş edirte turgan, Peygamber'i tanıta turgan, hukuktu tanıta turgan. Aram benim adalda acırata turgan. Her birini senin ilimin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alıp geliyor. Toluk ilim alıp geliyor. Toluk hidayet alıp geliyor. Adam zatın en ilimlisi Muhammed Resulullah. Adam zatın en ilimlisi. Bizim ilimimiz dünya menen çektelbi. Bizim ilimimiz dünya menen çektelbi. Şunun için tuğanlar daim Allah'dan faydalı ilim sıraylı. Faydasız ilimden pana dileyli. Mınan cerde ayatta hazır kızlarına okup bergen ayat Ali İmran suresinin 18. ayatında Allah özü güvelik beri otat da. Özünün başka kuday yoktu ona. Perişteler güvelik beri otat, cana ilim diyorlar güvelik beri otat. İmam Gazali rahmetullahi aleyh'in sözü var. İbn Kesir rahmetullahi aleyh'in de sözü var. Bu ilim diyorlardın uşunçalık ulu daracalı yekenine uşul ayat özü delil. Allah özünü güvelikine koşu, periştelerin güvelikine koşu, alımların da güvelikine koşu koydu. Cünü köyümüz, yertege hadiste gelip, ibadat kılgan kişi, Allah Ta'ala aytatken ibadatına ibadat kıldın, beyişke girdi. Alımını toktatıp atken, toktatıp dur sen. Ha? Sen adamlara şapakat kıl, anan kıl, beyişke girdi. Cünü köyümüz ama, ana aytatken toktatıp dur sen deyin. Kara yaptırıp inşallah. Kimge savak biletilen kandaya kandaya. Kandaya talim terbiye olutlu. Şafaat kılı bana dedi. Oşun için kıyamet günü alımların kaleminin siyasiminin şehitlerinin kanının siyası. Kanının kanı taraza tartılganda alımların kaleminin siyası uğur olur. Şehitlerinin kanına salmakta olur. Şunu künürsemez, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, men Allah'a çakır uçu, Allah'ın dinini yürüt uçu ol, cüverildim dedi. Da'i muallim dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muallim olup gelgen, ilim yürüt uçu olup gelgen. Şunu için bunlar dediği güvelü ayet otatına. Şahid Allah, Allah güvelük verir. Kayısı da atın, asmandan çıkan kitaplerde. Emni de, ennehu la ilahe illahu. Allah'dan başka sığınan Allah'a zat yok. Allah'ın yalgızlığına tevhid ilah hakiki Allah yaratıcı, yalgız Allah. Allah'dan başka hiç kim yaratıcı emez. Hiç kim ömür bir Allah. Hiç kim ölümle bir Allah. Hiç kim beyişke, hiç kim dozaka giriz Allah. Hiç kim rızkı bir Allah. Sığınan Allah'a zat Allah özü güvelik bir otak yalgızlığına. Ve melaike melaike perişteleri güvelik verir. Perişteler zikirde, tesbide, Allah'ın bağırdık zikir tesbihlerinde Allah'ın yalnızlığı toltura. Periştelerin zikiri, Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Akbar. Bu periştelerin zikiri. Bunun bağırdık Allah'ın yalnızlığına bayan. Subhanallah, Allah bağırdık ayetlerden dolayı. Elhamdülillah, bağırdık maktu Allah'a, bağırdık, kemildik Allah'a. La ilahe illallah, Allah akbar, Allah uluk vardır. Ve ulul ilm, ilim diyorlar. Allah kimdir dese peygamberler.
жана улама аалымдар. Пайгамбарлар жана аалымдар. Ушулар күбөлүк берип атат, Алладан башка сыйынганга ылайыктуу зат жок. Сыйынганга, жалдыраганга, жалбыраганга, кажетти айтканга, арыз муунду айтканга Алладан башка ылайыктуу эч ким жок. Бардык ишти бүтүрүүчү Алла, оңунан чыгаруучусу Алла. Күбөлүк берип атат. Каиман билен кыс адилеттүүлүк менен Алла Таала мынакей тургузганы адилеттүүлүк. Ла илаха илля хуа. Дагы Алладан башка андан башка илах жок. Ал азизул хаким үстөмдүү даанышман кудуреттүү Алла субханаху тааала. Рухул маани деген тафсирде Абу Аюб Ансари, Абу Аюб Ансари разиаллаху анху пайгамбардын сахабасы коноктошкон Мединада биринчи. Бул киши рыйваят кылат, кимде ким мынал намаздан кийин аят аль курсини окуп, намаздан кийин андан кийин бул аятты окуса, шахидаллаху ла илаха илля, шахидаллаху аннаху ла илаха илля вал малаикату ва улил илми каиман бин кыст ла илаха илля ху ла илаха илля ху ал азизу хаким. Аят аль курси жана бул аят, андан кийин قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. شيء شيء الله تعالى بارد كنلرن geçirir. Beşten orun verir. 70 kacetin bitirir. En tömönküsü günösü geçirir. Намаздан кийин айтып жүрсө. Өзү бул аяттын түшүүсү боюнча Шам мамлекетинен эки жөөт чоң аалым келген экен Мадинагачы пайгамбардын шаарына. Анан өтүп баратып Мадинадан айтышкан экен, акыр замандын пайгамбары ушул шаарга келет депчи. Кийин буларга кабар жеттир. Бир киши келип айтып атыптыр пайгамбармын деп десе, келип калган окшойт, көрбөйлүбү деп. Анан келип көрүп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам учурашып, сиздин атыңыз ким десе, аже мындай деп, сиздин атыңыз Мухаммад эмеспи десе, Мухаммадмын деп. Ахматсызбы, Ахматмын деп. Булардын ошо Таурат Инжилдеги көргөн пайгамбардын сыпаттарынын баардыгы табылыптыр да. Анан суроо беришиптир. Куранда күбөлү, күбөлүк свидетельство. Ушу күбөлүк күбө катары эң улуу аят кайсы дегенде пайгамбарыбыздан окуп көрөйүн. Алла Таала ушул аятты түшүргөн экен. Алла өзү күбө берип, күбөлүк берип атат. Периштелер күбөлүк берип атат. Аалымдар күбөлүк берип атат. Алладан башка илах жок депчи. Ошондо бул эки исламды кабыл алган экен, ыйман келтирип. Бул риваятты имам Багави рахматуллах алейх келтирет. Андан кийинки аят бал хува аятун байинат фи судури ладина утул китаб ва ма яджхаду би аятина илля аз-залимун. Бул аятум ачык айкын белгилер илимдүүлөрдүн жүрөктөрүндө, жана бул аяттарды залымдар гана четке кагышат. Ва минан нас ва ад-даваб ва ал-ан'ам мухталифун алвануху кадалик иннама яхша Аллах мин ибадихи аль-улама. Адамдардан, жандыктардан, үй чарбадагы жаныбарлардан, ар кандай түрлүү Алла Тааладан пенделердин арасынан тек гана корккондор аалымдар дейт. Иннама яхша Аллах мин ибадихи аль-улама. Иннама яхша Аллах Алладан коркуп турган кимдер десе аалымдар дейт. Илимине жараша. Ошон үчүн пайгамбарыбыз эң аалым пайгамбарыбыз болгон. Илим дегенде туугандар, жөн эле бул маалымат эмес. Имам Бухари рахматуллах алейхи айтат, кайсы аалым амал кылбаса илимине аны аалым деп айткан болбойт дейт. Ошон үчүн илим деп бул амал менен болгон аалымдарды айтылат дейт. Ошон үчүн тек гана эгерде илимдин мына жерде максаты Алладан коркуу экен, кимде Алладан коркуу болсо аны аалым деш жарашпайт. Демек илим алгандан максат Алладан коркуу келсин дейт.
Алладан коркуу келсин. Иннама яхшалла мин ибадихил улама. Алла Тааладан коркот пенделеринен ким? Улама, аалымдар деп. Сиз канча илим алган сайын ошончо жоопкерчилик көбөйөт. Ошончолук коркуу, ошончолук боорукерлик күчөйүш керек. Я айюхаллазина аману иза кыйла лакум тафассаху фил мажалис фафсаху яфсахиллаху лакум. Эй иман келтиргендер, качан силерге тафассаху кененирээк жай бошоткула, орунгула десе жай бошоткула. Алла да силерге жай бошотот. Ушул аятта ярфа иллахи ладина аману валладина утул илма даражат деп. Алла таала иймандууларды көтөрдү жана илимдүүлөрдү даражаларга көтөрдү. Иман бар, альхамдулилла, иймансыздан бул жогору турат. Иймандуулардын арасынан илимдүүлөр жогору турат. Буларга Алла субхана ва таала даража, бир канча даража бий көтөрдү. Кул хал ястави аллазина яалямуна ва аллазина ла яалямун. Айткын эй Мухаммад, билүүчүлөр менен билбегендер теңби? Тең эмес эч качан. Илимдүүлөр менен илимсиздер эч качан тең болбойт. Ва тилка намталу надрибуха линнас. Ушул мисалдарды биз адамдарга баяндап беребиз. Ва ма яакилуха иллал аалимун. Илимдүүлөр гана ушуларга акыл жүргүзүшөт дейт. Мисалдарды Алла Таалам баян кылып берген мисалдар. Муавия разияллаху анху айтат, хадисте келет: "Май юридиллаху бихи хайран юфаккиху фид-дин". Алла кимге өтө көп жакшылыкты бергенди кааласа, аны динде алым кылып коёт. Алла кимге көп жакшылыкты бергенди кааласа, аны ага төгүп чачып байлык берет деген жери жок. Тафаккух фид-дин динде түшүнүк берет. Айя жаалуху аалиман, динге аалым кылат, аалым кылат. Пайгамбарыбыз айтат: "Ва иннама ана касимун ва юти илла ва ла язалу амру хадихи умма мустакиман хатта такума саату ва хатта таатия амрулла". Пайгамбарыбыз айтат: "Берүүчү Алла, мен бөлүштүрүп берүүчүмүн. Илимди өзү Алла берет, мен бөлүштүрүп берүүчүмүн мындай". Берүүчү Алла Таала. İmanı bergen dağ Allah, ömürdü bergen dağ Allah, ilimdi bergen dağ Allah, rızkını bergen dağ Allah tam. Bölüştürüp verir için. Bu ümmetin işi daima tora olan. Te kıyamatın göçeyin. Allah Teala yol kaçın. Demek kaçan toğanlar biz iman cana ilimde bolsok. Hadiste peygamber zaten ya yuhannas innemel ilm bitteallum. İlim çi. Yürönü mü ne gelip? İlim üyrönüm ene gelet eken. Vel fiqh bit tafakkuh. Al fiqh tüşünü, tafakkuh. Fiqh ilimin maşallah o şeyden ölçündü tüsümene gelet. Bir hadiste peygamber zaytad, kalilul ilm, khayru min kasiril ibada. Azraq ilim, göp ibadattan cakşırak. Azraq ilim, göp ibadattan cakşırak eken. Azraq ilim. وَكَفَى بِالْمَرِ فِقْهًا اِذَا عَبَدَ اللّٰهِ. Yedip binde Allah Teala'ya ibadet kılsa, o şey binde özü elhamdülillah, özüne caraşa ilimi varken de geçti bu. Şunu varken de geçti. وَكَفَى بِالْمَرِ جَهْلًا اِذَا اَعْجَبَ بِرَعِهِ. Hem özünü oyuna tangalıp, özünü özü tangalıp yürüyünce, al nadan eken de geçti. Peygamberimiz bir hadise bunda dedi: فَضْلُ الْعِلْمِ خَيْرُ مِنْ فَضْلِ الْعِبَادَةِ. İlimdin artıkçılığı, ibadatın artıkçılığından cogoru turat. Ve khayru dinukumul vara. Sizlerin dininin en mıktısı takvalık değil. Muaz ibn-i Cebel razıallahu anhudan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunda değil. Teallamun ilm. İlim yürengüle. Fe inne teallumahu lillah haşyatun. Allah için yürüne turgan olsun o. Bu haşya, korku de batala. وَتَلَبَهُ عِبَادَةٌ İlimde talap kılı ibadet. وَمُزَاكَرَتَهُ تَسْبِيحٌ İlimde kaytalı bir üriminin bu zikri de tasbih subhanallah deyiz o. O şundayı soğuk birlik var. وَالْبَحْسُ عَنْهُ جِحَادٌ
İlimdin arkasından izlenü bul cihat kılı. Ve ta'limehu limen la ya'lemuhu sadakatun. Bilmeyen adamga üretü bu sadaka. Bilmeyen adam üretü. Ve bazlehu li ahlihi kurbatun. Demek ahli ilim, ilimge layıklılarga uşunu sarptu, bu Allah'a yakınlık kılı. Li'annehu ma'alimul halal vel haram sebep degende ilim adal menen aramdınçı ulu belgileri bu. Ve manaru subul ahli'l cenne beyişiklerin yollarının munarası bu. Ve huvel anisu fil vahşa bu ilim dost eken. Anladın mı dost? Bu cemaatçılıkta dostumuz. Kaygıda dostumuz. Korkup alganınız da sizin dostunuz. İlim. Ve sahib fil gurba yalgızlıkta sizin şeriğiniz. Hiç kim yok. İliminiz olsa sizin şeriğiniz bulur. İlim olsa yok. Sizin şeriğiniz. Hiç kim yok da sizin şeriğiniz. Ve muhabdis fil halva yalgız oturganda size söyleyip veriyor ki. Bu sizge söyleyip verip bu. Canınızda oturganınızda ilim niye kılıp verirken? Söyleyip. O televizyonda söyleyip verirken de bir de kutu ne? Alparuçlar oturuyor değil. Ha? Diktar. Haa. Buna ki. Canınızda ilim sizin diktarınızda. Maşallah. Ve delil ala sarra ve darra. Kursançılıkta, kıyınçılıkta sizge delil. Ve silah ala a'da düşmanga kural. İlim düşmanlığa kural. Kuştu kural bu. Ve zeyn indel ahilla dostlardın arasında bu çıraylı kovuzluk, sululuk bu. Dostların arasında. Dostlarımız var, 10 dostumuz var. İliminiz olsa elhamdülillah bu çıray bu. Nedir? Yerfaullahu bihi akvaman ve yecerhum fil hayri kadaten ve aimmeten tuhtasu asaruhum ve yuktada bi fi'alihim ve yuntaha ila ra'yihim. Allah Teala bu iliminin kanca koğundurdu darajasını büyük kılar. Son alardı cahşlıkta cetekçi kılat deyip. Cahşlıklarda bunun yolunu aldın alıyor. Cetekçi kılat, lider kılattılar da. Cahşlıkta. Yol başçı kılattılar da. Cana alardın iyi izlerinden, arkasından söz kılınat. Ya, kılgan işleri de erçilet. Aların oyuna toktoy. Sizin oyunuz ne bu oyunca? Targabul malaika fi hulletihim. Perişteler alarga dostoşkonga kızgat. İlimdilerge dostoşkonga kızgat. Ve bi acniyahatiha temsahuhum kanatları mene sılat duruşat dedi alımlar. Perişteler, ilimdilerdi. Yestagfiru lehum kullu rabbin ve yabisin ve hitanul bahar ve havamuhu ve sibaul bar ve an'amuhu. Ağa, bardık. Kurgap kalganı dağı, sveciyi dağı, çöpçarlarını bardık. İstihbar kılardı. Mömecemişi dağı. Dandarı, dandarı dağı. Andan ki, denizdeki balıklar istihbar kılardı. İlimdülürgü denizdeki balıklar istiğfar olattı. Allah'dan geçirip soruşattı. Ya Allah bu iliman otat da geçirip. Cerde kıvır etken canavarlar. Soylogan canavarlarının varlığı. Kurgaktağı cırtkışlar. Canamur. Adal canavarlar üç arvadağı. Vardı istiğfar olattı. Li'annel ilm hayatul kulub minel cahil. Sebep dediğinde ilim ki bu tuğandar cürüktün, cürüktörünün yaşosu deyip yaşa. Cürüktörünün yaşosu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özün Allah subhanahu ve teala ilimcene hidayet verip cürgen de o şunun misali asmandan cağın camgırga okşap kal. Asmandan camgırın kanday tesiri var bilesin mi? Kayısın cerge casın o şunun cerge casıldan atta. Candan atta. Kayısın cerge casa o şunun cer candan at. Yaşıldan at.
Эгер де асмандан суу жаамай койсочу, билип коюңуз, баардык кырылып өлөт. Пайгамбарыбыздын келгени, илим алып келгени асмандагы жааган жамгырга окшош. Кайерге барып пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын илими болсо, жүрөктөр жанданат. Жүрөктөр жанданат. Жакшылыкка, жамандыктарды ажырата билет дагы, андан сактанат. Не дейт? Ва масабихул абсар минат дулам. Илим караңгылыкта көздөрдүн чырагы дейт. Караңгылыкта көздөрдүн чырагы. Я булул абд бил илим маназил ал ахяр. Пенде илим менен жакшылардын даражаларына жетет. Ва даражатул уля фид дунья вал ахира. Дүйнөдө да ахиретте дагы эң улуу мартабаларга ээ болот булар. Ат тафаккур фи иадр сиям. Илим тууралуу бир аз ойлонуп коюу орозого тети. Орозо туткан согун алат да, эми орозо туткандай болот. Ва мадарасату таадил кыям. Бири бирине сабак кылып коюу бул түнү бою ибадат кылганга тең. Бихи тусалу архам, бул илим аркылуу тууганчылык мамилелери бекемделет. Ва бихи юруфу алхалал мин алхарам. Адал арамдан ажыратылат. Илим аркылуу билесиң кайсы адал, кайсы арам. Кайсы сөз адал, кайсы сөз арам. Кайсы ниет адал, кайсы ниет арам. Кайсы ой адал, кайсы ой арам. Илим аркылуу билесиң. Кайсы нерсе жегени булган болот, кайсы нерсе болбойт, кайерге басса болот, кайерге басса болбойт. Илим аркылуу билесиң. Ва имамун амал. Илим амалдын имамы экен. Имам болот го, аркасына намаз окуйбуз го. Имам болсо болбойт да. Баарыбыз эмне кылса ошону кылабыз. Илим дагы эмне кылса амал ошону эле кылат. Имамы да. Имам Бухари рахматуллах алейхи мындай деп айтканда ал илм кабла ал каул вал амал. Илим сүйлөгөндөн мурда жана амалдан мурда. Мунун орду сүйлөгөндөн мурда илим билиш үйрөнүш керек экен. Амал кылган мурда илим билиш керек экен. Эгерде илим албастан сүйлөсөң адашасың. Илим албастан амал кылсаң адашасың. Ошон үчүн имам Бухари рахимахулла айтып атат. Ал илм кабла ал амал, кабла ал каул вал амал. Атаңызга кандай сөз сүйлөшүңүз керек? Апаңызга кандай сөз? Аялыңызга кандай сөз? Балаңызга кандай сөз сүйлөшүңүз керек? Кандай сөз, каул тилге байланыштуу жана денеден чыккан амал. Буга биринчи илим керек дейт. Илим себеп амалдын имамы. Себеп дегенде биз бир топ адамга зыян берип коюшубуз мүмкүн. Амалыбыз менен же сөзүбүз менен, тилибиз менен зыян берип коюшубуз мүмкүн эгерде билбесек. Эгерде илимди билбей турган болсоңуз, ой, канча адамга зыян берип коесуз. Мисалы, үйлөндүңүз. Үйлөнгөндөн илимин билбесеңиз, тилиңиз менен зыян берип коюшуңуз мүмкүн. Амалыңыз менен зыян берип коюшуңуз мүмкүн. Соодада дагы илимди билбесеңиз, амал канча адамга зыян берип коюшуңуз мүмкүн. Ошон үчүн биринчи илим дейт. Илим андан кийин сөз. Илим андан кийин амал. والعمل تابعه عمل عن يرشيد إمام بل إلم يلهم السعداء ويحرم الأشقياء بل إلم دين كم قرق الله بلس بي وقت سيزدار كم دين جرعون بل إلم سالنات بلس بي وقت الولار شون شن الحمد لله بزيس هاوزا قاتشخان لاردن باردغن دا بكم نيت خلايد Сиз ойлобоңуз, мен мисалы бизнесменмин, мен мамлекетте ишкан адамын, мен жашым 60-70 иштек эмес. Аллама саккаки деген болгон.
Илимди 60 жашында баштаган. Мына жерде отургандар 60 жаш жок болгон. Бир карап коем бар жок. Адашып айтып алып. Узак көрө. Я. Аллама саккаки дегенчи. Мифтахул улум деген китеп жазган. Илимдердин ачкычы депчи. Куран хадистеги балагатты чачкан ушучу. Мына ахли илимдер билет. Мухтасар маани деген китеп бар. Илми бади, илми маани. Илми баян деп үч китепти өзүнө камтыган. Талхис дейт. Ошо китептин матени ушул болот. Аллама саккаки деп. Саккаки деп ошол бир мындай ачкыч уста болгон экен да. Ачкыч жасачу экен. 60 жашында илим алган экен. Баарыбыз эле машаалла ага жете элекпиз ал жакшы. Ошон үчүн иншаалла мен дагы ниет кылайын. Сиздер дагы ниет кылыңыздар. Худа калса иншаалла илим алабыз. Алабызбы иншаалла? Мынанча пайданы кантип таштап коебуз эле? Я. Ушунча пайданы кантип таштайбыз? Иншаалла. Худа калса илим десе сөзсүз эле медресеге кирүү эмес. Сөзсүз медресеге кирүү эмес. Медресеге ийим башталган илим алуу. Мечиттен илим алуу. Негизги илим мечиттен. Пайгамбарыбыз мечиттен илим берген. Сахабалар мечиттен илим алган. Анан барып медресеге барып деген кылган. Илим менен амал экөө тең мечитте болчу. Экөө тең. Кийин мечит менен медресе бөлүнүп анан кийин тиягы мындай болуп кетти, бул жагы мындай болуп кетти да. Ошон үчүн Кудай кааласа иншаалла биз азыр биринчи ошо Куранды туура окуу, акыйда илими, фик илими, өзгө жараша дуалар, укук илими баардыгы да алхамдулилла кылалды. Ишеним боюнча кандай бизде ишеним болуш керек илим. Аллага болгон ишенимибиз кандай болсун? Периштелерге, китептерине, Куранга кандай ишенебиз? Пайгамбарыбызга кантип ишенебиз? Ким ал пайгамбарыбыз? Баарына. Ахирет күнгө кандай ишенебиз? Ал күн кандай? Тагдыр деген эмне? Баардыгын. Иншаалла Кудай кааласа акырын бар. Алейкум би хада алилм. Эй, ушул илимди бекем кармагыла. Алынып кеткенге чейин. Кандай көтөрүлүп кетет? Илим өзү көтөрүлбөйт. Аалымдардын көтөрүлүп кетүүсү менен көтөрүлөт. Алар бар кезинде алып алалар деген. Аалымдар канча бар, алхамдулилла дүйнөдө аалымдар бар. Ошолор дүйнөдөн кетсе, илими кошо кетет. Ошон үчүн илим уламалар менен кошо кетет. Алымдар калып калбайт, кетет ошон. Ошон үчүн алар кетээрден мурда алып калыла деген. Ал алим вал мутааллим шарикани фил хайр ва ла хайра фи саирин нас. Ошон үчүн же илим алуучу болуш керек, же илим берүүчү болуш керек, үчүнчү болбой эле болуш керек. Же бул жерде хадисте ушундай да мазмунда келет да. Же илим алуучу бол, же илим берүүчү бол. Экөөнүн бирөөсү бол. Экөө тең жакшылыкта шериктеш. Тең дей шериктеш. Жакшы? Үчүнчүсү бол. Башкаларда жакшылык жок дейт. Ошо экөөндө дейт. Ошо экөөнүн бирөөсү болой эле туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадис айтат: "Масалу ма баасани Аллаху бихи минал худа вал илм." Алла мага хидаят жана илим берип жибергендин мисалы мисал менен түшүндүрөт эле пайгамбарыбыз кээ бир учурларда. Алла таала пайгамбарыбызды пайгамбар кылып жиберип эмне менен жиберди? Хидаят жана илим менен жиберди. Ошонун мисалы айтат: "Камасали гойсин асаба ардан" жерге жааган жамгырдай дейт. "Камасали гойс" мына жамгырдай дейт. Асоба ардан жерге фасадат ва канат минха таифатун тайибатын. Жер үч түргө бөлүнөт экен да мындай экен. Кээ бир жерлерчи аны асмандагы жамгырдычы кабыл алат экен дагы, андан чөп чыгарат экен. Окулу машаалла адамдар болсо машаалла пайдаланат. Кээ бир жерлери барго аны алат, бирок андан бир чөп чыгарбайт жана сууну сактап берип коет да. Адамдар келип ичет, айвандар келип ичет,
Акылы. А кээбирлери болсо түптүз жерде чөп да чыгарбайт, сууну да кармап бербейт, жаган бойдон кетет. Адамдардын мисалын ошо берип атат. Алып туруп пайда берген, өзү албай, бирок башка бирөө пайда берген, өзүнө да пайда жок, башкага да пайда жок, үчөөнүн мисалынчы. Айт атат мындай. Кабилатыл ма биринчиши жер ушундай экен, жакшы жер экен. Маша молду жер, сууну кабыл алат. Ва амбатати кала ва ушаб ва касир. Ана көптөгөн машаалла эмелерди чыгарат. Алма десең алма, дарыбыз десең дарыбыз, буудай десең буудай, пияз десең пиязды чыгарат. Жер сууну кабыл алып туруп, адамга керектүү нерсенин баардыгын чыгарып берет. وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله تعالى بها الناس فشربوا وسقوا ورعوا جيبلر وسا أجادب أجادب деген эмне десе ал ушундай сууну кармайт бирок өсүмдүк чыгарбайт да ушундай жерлер болот го суу туруп калат го Алла Таала ошо аркылуу адамдарга пайда берет дейт ичишет малдарын сугарышат макулбу пайда бирок өзү ал чөп чыгарбайт өзү чөп чыгарбайт үчүнчүсү васаба тайфата минха ухра үчүнчүсү мындай дейт иннама хия кыйан кыйан деген түп түз жерди айтат ла тумсику маан сууну да кармабайт вала тумбиту калан ал чөптө дагы өстүрбөйт мына ушул мисал алланын динин ким илим алса алла субханаху ва таала пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушинтип айтып атат эмне дейт менин мисалым ушул алып башкага үйрөтүү илим алып башкага үйрөтүү анын мисалы мынакей сууну сиңдирип башка машала дандарды чөптөрдү жемиштерди мөмөлөрдүн баардыгын башкаларга пайда берген дейди а экинчиси го андай кылбайт сиңдире албайт бирок топтоп берет сууну башкаларга а үчүнчүсү болсо ага баарыбир баш илимге кызыгып да койгон жок ошонун мисалы баш көтөрүп да койгон жок дейт мен жиберилген хидаятты кабыл кылып ага койгон адам ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам туугандар бизге ушундай хидаят алып келди илим алып келди кыямат күнү алла таала бизден сурайт пайгамбардан сурайт экен жеткирдиңби дейт алла жеткирдим дейт бизден сурайт кандай кабыл алдың дейт пайгамбардын алып келгенин кабыл алдыңбы жокпу дейт эмне кылдың дейт ла хасада илля фи иснайн көрө албастык болбойт дейт хадисте пайгамбарыбыз айтат экөөнөн башка көрө албастык болбойт экөөнөн башка рожулун атахуллаху маалан фасаллатау аля халакатихи фил хак биринчиси бул жерде көрө албастык деген суктануу гыпта деп коет арабтар эки нерсеге гана суктанса болот биринчиси алла таала бирөөгө ушундай байлык берген ал акыйкат жолдо байлыгын сарптайт ошого суктанса болот экен да я алла мага да ушундай байлык берсең мен дагы ушундай сарптайт элем жол салат элем тигини салат элем муну салат элем адамдарга тамак берет элем кийим кийгизет элем кажеттерин бүтүрөт элем мисалы мечит медресе салат элем больница салат элем тигини салат элем муну салат элем деп акыйкат туура жолго сарптаган мал мүлкүн туура жолго сарптаган ошо адамга суктанса болот экен экинчиси варажулун атахулла аль хикма فهو يقضي بها ويعلمها бир адамга алла таалам даанышмандык берди илим берди ошо аркылуу ал чечим чыгарат жана адамдарга үйрөтөт ошо илими менен чечим чыгарат кудайдан коркуп акыйкатты айтты пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте айтат ман салака тариқан йалтамису фихи илман ким бир жолго түшсө ал жолдо илимди издеп сахалаллаху лаху тариқан илал жанна алла таала ага бейиштин жолун жеңил кылат дейт илимди издеп бир жолго түшсөңүз билип коюңуз бейиштин жолу сизге жеп жеңил болду оңой болду дейт ва иннал малаиката латадау ажнихатаха литалибил илм ридан бима ясна периштелер канаттарын жаят ошол илим алган баланын путун алдына эмне үчүн ыраазычылыгын билдирип кылып аткан ишине ыраазычылыгын билдирип сиз эмне иш кылып атасыз илим алып атасыз
Кайсы илимди Алланын илими, пайгамбарыбыздын илимин алып атасыз. Периштелер канатын жаят экен. Путун алдында периштелер канатын жаят дейт. Эмне үчүн мынакем? Эмнече канатын жаят десе? Аа, разы болуп. Кылган ишине разы болуп. Алган илимине разы болуп. Кылган амалына разы болуп. Ва иннал алим йастагфиру леху ман фи самавати ва ман фил ард хатта алхитан фил ма. Алымга истигфар кылат. Асмандагылар жана жердегилер. Жада калса суунун ичиндеги балыктар да. Истигфар кылат дегени Алладан кечирим сурайт экен. Асмандагылар, жердегилер, суунун ичиндегилер. Асман, жер, суунун ичиндегилер. Бардыгы ошо алымга эмне кылат экен? Кечирим сурайт экен Алла Тааладан. Я Алла, ястагфир леху деген ал үчүн Алладан кечирим сурайт экен. Ушулардын баары. Ошон үчүн өмүрүбүздүн аягына чейин илим алганга ниет кылайлы. Эч кеч эмес, андай жок. Кечигип калдым андай болду. Жок. Канча өмүр калды эми Кудай билет. Бирок алхамдулилла ушуга ниет кылайлы. Ва фадлу алим алал абид ка фадлу камар лайлатул бадр ала саилил кавакиб. Азыр биз ибадат кылып атабыз. Илим албайлы. Өзүбүзгөчү ибадат көй. Ибадат эле. Ибадат менен займасыз эткен, илим менен займасыз эткен экөөнүн айырмасын айтып атат пайгамбарыбыз. Илимдин артыкчылыгы, аалымдын артыкчылыгы. Ибадат көй кишиге караганда анын артыкчылыгы мындай дейт. 14 күндөгү ай барго, башка жылдыздарга карагандай артыкчылыгы бар. 14 күндө ай, 15 күндөгү ай кандай чоң? Кандай нурлуу, кандай жарык? Жаныңдагы кичинекей жылдыздарды көрөсүңөрбү? Аалымдын артыкчылыгы жөнөкөй эле ибадат кылган кишиге караганда ушундай артыкчылыгы бар дейт. Экөөнүн айырмасы ушунча. Ва иннал улама варасатул анбия. Аалымдар, туугандар пайгамбарлардын мураскорлору. Ва иннал анбия лам юваррису динаран вала дирхама. Пайгамбарлар динар, дирхам, алтын, күмүш булар мураска калтырган эмес. Өтүп кетип атканда дүйнөдөн мына мен акчамы бөлүп алгыла, дүйнөмү бөлүп алгыла. Мына алтынды, күмүштү бөлүп алгыла, доллар, сомду бөлүп алгыла деп. Жок, алар мураска таштаган эмес. Эмнени тапшырууга таштаган? Иннама варрасул илм. Алар илимди мураска таштаптыр. Динди мураска таштаптыр. Фаман ахадаху ахада би хаддин вафирин. Ким ушуну ала турган болсо, пайгамбарлардын мурасы илимди алса, өзүнүн үлүшүн толук алтырат. Толук алды. Ошон үчүн агайын мусулман бир туугандар, иншаалла баарыбыз илим алайлы, аракет кылайлы, кичинеден баштайлы, аз да болсо да. Ар бирибиздин пикирибиз, мисалы кийинем дейбиз, тамак ичем дейбиз, машине айдайм дейбиз, үй салам дейбиз, сапар кылам дейбиз, ошону өзүңүз өзүңүз кам көрөсүз го, туурабы? Сиз өзүңүз кам көрөсүз да. Кудум ушундай илим, бул сиздин кажетиңиз. Жууну сиздин кажетиңиз. Так. Кийинүү сиздин кажетиңиз. Уктаган сиздин кажетиңиз. Тамактануу сиздин кажетиңиз. Эс алууңуз сиздин кажетиңиз. Бардыгы сиздин кажетиңиз. Мына илим сиздин кажетиңиз эмеспи? Илим андан дагы күчтүү. Илим бул максат туугандар бул. Ошон үчүн иншаалла баарыбыз аракет кылайлы. Суроолор бар бүгүн? Суроолорго жооп берип алам. Жокса окуп кетерби, хадистер бар мисалы? Бир мин? Ачык кетем. Бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам мындай дейт. Бирок илим алганда туугандар ушу аркылуу дүйнө табайын деп албаш керек. Дүйнө тапканга кесипти коюп коюңуз. Кесип. Өнөрүңүздү коюп коюңуз. Кандай өнөрүңүз бар? Сантехниксизби? Кандай өнөрүңүз бар? Чертеж чызасызбы? Юристсизби? Врачсызбы? А кесипти коюп коюңуз, профессияңчы. Дүйнө тапканга. Бирок туугандар мына илимди жок. Ушу аркылуу дүйнө тапкан жакшы болот. Алхамдулилла. Эмне деп атат эми?
Bir kişi ki Allah Teala ilim bergendi. Raculun atahullahun ilm. Özü bu ümmetin ulamaları iki türlü olatı kende. Ulama u hadihil umma raculan. İki türlü olatı. Tak. Raculun atahullahu ilman. Allah Teala bir özüne ilim bergen. Fe bedelehu linnas. Adamlar için ilimin sarptadı bu. Ve lem yahuz aleyhi tama'an. O şey ilim sarptap adamlardan ümit kılgan cogal. Ümit algan cogalardan. Şu meni sıylasaken, meni kursağımı toygozsaken, meni kacetimle bütürsaken, meni giygizsaken, meni toygozsaken. Cok bu da var şey ümit. Bu ilimin sarptadı adamlar. Ve lem yaşları bir hisaman. İlim arkalı akça tapkan cogal. فذلك تستغفر له حيتان البحر ودواب البر والطير في جوف السماء من اوشو үчүн истигфар кылат баяк асмандагылар жердегилер судагылар ушундай адам үчүн экинчиси ворожу атахун айлман экинчиси ушундай киши Алла Таала илим берди бирок фа бахила бихи ан ибадилла бирок сараңдык кылды да бул Алла илим берген бирок Алланын пенделерине жайбады таркатпады айтпады Sarandık kıldı bu. Ne kıldı? Sarandık kıldı da. İlim bir bölüşken yok başkalarımın. Kur'an'dan hayatın biletele, hadisti biletele, fikti biletele, akidani biletele, dualardı biletele, kanca degenler seni biletele, ilim bariyle aldı, bürok sarandık kıldı. Bölüş böldü. Allah'ın pendelerinde belvedi de. Fabakhila bihi ane ibadillah ve ahaz aleyhi tama'an. Cana ümit döndü. Ne de? Adamlar beni silaseken, akça verseken, üyümüz mü salıp verseken, bana maşini alıp verseken, bana beni için cerdan beriye yatat, beni için karava yatat. Mahluktan ümit. Başara bir hisamanan, akçaya sattı elimi. Ben size bir savaş vereyim. Benim bir saatte mınça som. Ben size buna üretip vereyim. Bana mınça som, akça sattı da. فذلك يلجم يوم القيامه بلجام من النار وشغا قيامت günü оттон жүгөн салынат дейт. Неден салынат дейт? Оттон жүгөн салынат. Жүгөн аттын оозуна салабыз го, жүгөн салабыз го. Оозурук. Жүгөн полный эми оозурук. Полный же жүгөн салынат дейт оттон. Ва юнади мунадин бир жарчы жар салат экен. Хада аллази атаху Аллаху илман فَبَخِلَ بِهِ عَنْ اِبَادِ اللّٰهِ Buna uşul adam da Allah ilim bergen, Allah'ın pendelerine bölüştürüp bergen yok. Aytkan yok, sarandık kıldı bu. وَاَخَزْ عَلَيْهِ تَمَعًا Bu kadar ümitini ne kıldı dese? Ümit aldı. Allah'ın uşul pendelerden uşul birisi kıldı. وَشَرَ بِهِ سَمَنًا Akçaya sattı bunu. وَكَدَالِكَ حَتَّى يَفْرُغَ الْحِسَابِ İsep kitap kütkön göçeyim, üstünde car salıntır öyle. Allah'ın var uzun saktası. Peygamber bir hadiste aytat. Ad-dunya mal'unatun. Mal'unun ma fiha illa zikrallah. Ve ma walahu ve aliman av muta'annim. Dünya özü kargışka kalgan. Da içinde giderse de barda ile kargışka kalgan. Bir kanı kargışka kalgan Allah'ın zikri. Ağa cakında tatırgan derse. Cana alım, cana muta'annim. İlim yürenücü. İlim bir üçü, cana yürüyün üçü. Şu törtü ömür arasında girip karşı gerekti. Men kayısını sınanından. Allah'ın zikri degeni, Allah'ın istegen kayısı neresi alıp gelse, o şu mal'un, nalattan kanı neresi. Kayısı neresi Allah'ın istegen alıp gelse, Allah'a baş yiyen alıp gelse, sebepten de kullu zakir muti' Peygamber'in hadisine gelir. Zikirden maksat itaat. Allah'a başlayıp. Mesela namaz dağı bu zikir. Namaz dağı ne kere? Bu zikir duvar. Kur'an oku dağı zikir. Kur'an oku dağı zikir. Peygamber uzun masnun sünnetleri var. Kayısı uçurda. Bazara girgendeki dua var. Tamaktan aldın dua var. Tamaktan giyin dua var. Acıtkana girerden aldın dua var. Çıkkanda dua var. Giyim çeşkende, giyim giyip atkanda. Makul bu. Ha. Ölüktü koyu atkanda. Vardı dualar var mesela. Oşo maşineye oturganda, uloğa oturganda, tündösü gündüzü, uşunun bardığı zikir. Uşlar da aytırsanız bu nalatta joksuz. Jusaga jakında turgan.
айтады не дейді? Уа алиман ау мутаалиман, алым же мутаалим. Бұлар налаттан бош қалғандары налатта дейді. Пайғамбар бір хадисте айтады, инна масалул улама фил ард, жердегі алымдардың мысалы камасали нуджум юхтада биха фи зулуматил барри вал бахр. Асмандағы жұлдыздардай. Құрғақта да, суда дағы, қараңғылықта оша менен жол табышады. Фаидан тамасат нуджум, қашан жұлдыздар өшіп қалса, аушака ан тадиллал худат, тура жол тапқандар адашып кетіші жақын. Мұндай да? Азырғы телефондағы, мұрда, не деп қойдыңдар азырғы? Компостер бар ғой? Мұрда компост деген да? Азыр осы интернеттен барып жерді тауып аламыз ғой жолды. Анда мұрда адамдар жұлдыздар менен жол табады еді. Не табады еді? Санаңшын жолымда, чолпон жұлдызы бұл жақтан тоқтап тұр, қыбыла бұл жақта деп ше. Тияқы келісі өзімін жатады. Жайында, қышында адамдар дағы, құрғақшылықта дағы, о, океанның, Тихи океан, Атлантик океанның ортасында жүргенде, қайқа кетіп жатады. Бұл Африкадан Америка кетіп жатады, жай қайра әлі Африкаға барып, қайра обратно келіп жатады. Жұлдыздармен жол табады еді. Қайсысы емес, қайсы интернет аяқта. Түсінікті? Жұлдыздармен. Алла субханаһу ва тағала шундай қылып қойған. Жұлдыздарды жол таба тұрған қылып қойған. Бұның ілімін білсе, спокойно жол таба тұрады, адашпайды. Ештеңесі жоқ, түп түс таба барады. Алымдар дейді, аспандағы жұлдыздар сыманы келді. Осы арқылы жол табышады адамдар. Бұл өтсе, болды. Тура жол тапқандар адашады да. Пайғамбар айтады, "Фадлу алим алал абид ка фадлу ала аднакум." Ей туғандар, алымдың артықшылығы ибадат көйле кішіге. Илімі жоқ, бірақ ибадаты бар. Менің сіздердің ең төменгі сахабаларға ұшағындай дейді. Пайғамбарымыздың сахабаларға, ең төменгі сахабаларға айырмасы қандай? Құдды ұшындай, алымдың артықшылығы жөнекі ибадат көй кішіге ұшындай. Емі қараңыз, егер де біз жақшылықты илімді алып тұрып, башқаларға үйрету өлі жүре тұрған болсақ, бұға қандай деген сауап бар, фазилеттер бар. Инна Аллаху малаикатаху ва ахля самавати вал ард, хатта намла фи худжриха ва хатта лхуд фил бахр ла юсаллуна аля муаллимин наса ла хайра. Алла Таала өзі, аның періштелері, асмандағылар, жердегілер, жада қалса, иініндегі құмырсқалар, судағы балықтар, адамдарға жақшылық үйреткендерге салауат айтады. Алла Таала салауат айтады дегені, Алла Таала райымдылығын жібереді. Алла субханаһу ва тағала. Періштелері алар болса, періштелер субханалла дуа қылышады деген. Мыналардың барлығы кешірім сұрашады деген. Кімге? Аля муаллимин наса хайр, адамдарға жақшылық үйреткен. Туған адамдарға жақшылық үйрете берейлі. Жақшылық менен жамандық теңгелбейді. Жарық менен қараңғы теңгелбейді. Көзі көрген менен соқыр екі тең емес. Оған ошондой эле билимдүү менен билимсиз тең емес те, кудум жақшылық менен жамандық эч качан тең болбойт. Тең емес эч качан. Ошон үчүн адамдарга жақшылық үйрөтө берейли. Жақшылықта иман болойлу, жақшылықта жарышайлы. Жақшылықты бөлүшөйлү, жақшылықты талашайлы. Бирибизге только жакшылык үйрөткөн менен, жакшылык каалаган менен жашайлы. Эмне кыласың жамандык каалап? Эгерде жакшылыкты каалап карап тур, ушу менен мени бурон кылып койш керек. Бурон кыласың болобу? Болбосо жамандык басат да. Өзгөчө жаштарга иншаалла илим алып, мээнеткеч болуп, кичпейил болсок, Кудай кааласа бардыгын утабыз. Илим алып, мээнеткеч бол. Адам мээнеткеч болсо болду, экинчисин аны эме кылбайт, осуждать этпейт ал. Убактысы жок ага. Бирөөнү ушактаганга, бирөөнү сындаганга, мени тополоңу чыгарганга, бирөөнүн байлыгын санаганга, ач көздүк кылганга буну убактысы жок. Убактысы жок. Эмне үчүн? Илим менен алек, жакшылык менен алек, жакшылыкты таркаткан менен алек болчу. Бул гыйбат менен алек эмес бул ушактап. Бұл жала менен әлек емес, бұл времесі жоқ мұқы. Біз, туғандар,
Элибизди, жаштарыбызды жакшылык менен заңдыкка койшубуз керек. Алектендирип койшубуз керек. Чтоб азыркындай жамандык менен вообще убакыт жок. Жамандык келип эле караса жакшылыкка заңдык кылып койгон бардыгы. Места жок экен мага деп. Я. Места жок. Места жок болсо кайга? Места жок дагы. Жамандыкка места калтырбайды. Алланын, Алла Тааланын жери барго, мына жерчи. Алланын жери туган. Ишенип коюңуз. Сиз биз жок жерде деле бар эле, бар эле? Же эми болду бул? Алланын жери бул. Эч кимдики эмес. Алланын жери 1 метр квадраты дагы күнөө үчүн жаралган эмес. 1 метр квадраты күнөө үчүн жаралган эмес. Акын жок эле, просто сен шайтандык кылып отасың. Кан төгүп, жамандык кылып. Аны үчүн Алла жараткан эмес. Жакшы амал үчүн жараткан. Не только жер, асмандын дагы 1 метр квадраты күнөө үчүн эмес. Куранда Алла Таала мындай дейт. Хуаллади халака ас-самават вал-ард фи ситтати айям ва кана аршуху алал-ма лияблюакум айюкум ахсану амала. Алла ушундай зат. Асмандарды жана жерди 6 күндө жаратты. 6 күндө. Биринчи жер жаралган, андан кийин асман жаралган. Жерди 2 күндө, асманды 2 күндө, кайра дагы жердеги нерселердин баарына петрол, газ, сазма, балекеттин баарын коштуруп 2 күндө. Канча нерсе болорго муну? Чөп, чар, айван, саймандардын баарын. Бул 2 күндө. Хорошо? Куштардын баардыгын Алла Таала 6 күндө жаратат. Ва кана аршу алалма, Алла Тааланын аршы сууда эле. Демек асман менен жерде мурда арш бар эле, анда мурда суу бар эле. Хорошо? Эмне үчүн? Лиябулувакум айюкум ахсану амала. Жакшы амал кылсын деп жер асманды жараткан экен. Жер асмандын жаралганын максаты жакшы амал кылсын пенде. Адам жакшы амал кылсын. Жакшы амал эмне? Жаман амал эмне? Пайгамбарлар айтат. Пайгамбарлар көрсөткөн бизге. Мына ал жакшы амал, мына жаман амал. Алар эң билимдүүлөр, эң акылдуулар, эң жүрөгү таза. Адамдык сыпатта жогорку деңгээлде. Бардык сыпаттарында эң жогорку деңгээлдер пайгамбарлар болот. Кайра кеттик. يقول الله عز وجل للعلماء يوم القيامة ارتيا قيامات كن الله تعالى عالم درغ ايتاتك من دايدك إذا قعد على كرسيه للقضاء عباده فين لرنا الله سبحانه وتعالى چشم چغارش جن وشون ده چشم چغارش ترغن ده ايتاتك عالم درغ من دايدك إن لم أجعل علمي وحلمي فيكم إلا وأنا أريد أن أغفر لكم على ما كان منكم ولا أبالي Мен силерге илимди бергеним. Силерди кечириш үчүн эле бергем. Деген? Силердин күнөөңөрдү кечириш үчүн бергемин деген. Мен силерге илимдин бергеним, хилм, жумшактык, көтөрүмдүүлүк, данышмандыкты бергеним себеби силердин күнөөңөрдү кечириш үчүн бергем. Илимди Алла Таала берет экен, күнөөлөрдү кечириш үчүн берип турбайбы? Вала убали мага баары бир дейт Алла Таала күнөөңөрдү кечирген. Мындайча айтканда анча мынча кемчилдик болуп калса кызыктырбайт деген сөз. Аллах акбар. Бир риваятта айтат: "Ябасуллаху аль-ибад йауман кыяма, сумма юмайизул улама". Алла Таала пенделерин кыямат күнү тирилтет, анан аалымдарды ажыратат. Фаякулу аалымдарга айтат экен: "Я маашара улама, эй аалымдардын жамааты, инни лам ада илми фикум лиуаддибакум". Мен силерге илимди бергеним, силерди азапташ үчүн эмес эле. Эди хаббу факат гафарту лакум баргыла. Мен силерди күнөөңөрдү кечирдим дейт. Бара кете берле барып, күнөөңөрдү кечирдим. Бирок бул кайсы илим, кайсы аалым кеп ошодо. Ушуга айтат мынакей. Бул хадистердин баардыгынан туугандар, бул ким десе, иннама хия фи хаккил аалимун аамин аль-мубтаги би илмихи вачхаллаху тааля. Бул ушундай аалымдын акысында амал кылуучу Алланын ыраазычылыгын издөөчү ошол аалымга ушундай мамилелер. Эгерде илимине амал кылбаса, амал кылып бирок Алланын ыраазычылыгын издебесе, башка рыякор болсо, туугандар ага эмес дейт. Себеп дегенде эгерде Кудай сактасын, аалым
амал кылбай турган болсо кыямат күнү эң катуу азап ошого биринчи берди. Ошо менен дозак кайнатылат. Кудай андан баарыбызды сактасын. Хасан Басри рахматуллах алейхке бир киши сураган экен, айткан экен да: «Иннал фукаха юхалифунак», аалымдар факих деп коет мындай, сизге каршы чыгат тияк бияк дегенде Хасан Басри айткан экен: «Ай, энең ыйласын сага, сен факихти көзүң менен көрдүң беле?» деген экен аалымдычы. «Иннамал факих аззахид фи дунья аррагиб фил ахира албасир би динихи المداوم على عبادة ربه والورع الكاف عن أعراض المسلمين العفيف عن أموالهم الناصح لجماعتهم والله الموفق لا رب غيره». عالم деген дугалыңыз ким? Факих деген ким экен? Жүрөгүндө дүйнөнүн махабаты жок. Ахиретке кызыккан, динине көрөгөч, Роббусунун ибадатына дайым улантып турган, мусулмандардын абиринен колун тарткан, абирине кол салбайт, мусулмандардын абирине кол салбайт, аброюна кол салбайт, акысына кол салбайт, алардын малдарынан таза кармаган, өзүн жамаатына жакшылык каалаган. Алла субханаху ва таала тауфик берсин баарыбызга туугандар. Ошон үчүн иншалла баарыбыз кудайым буюрса биринчи ниет кылайлы, иштин баары ниеттен башталат, андан кийин дуа кылайлы и үчүнчү аракет кылайлы. Аллахым баарыбызга пайдалуу илим берсин. Пайдалуу илим берсин туугандар. Куда кааласа иншалла сабактан немелердин баарын айтып турабыз, иншалла бөлүшүп турабыз, жаттаганын жаттап, жеткиргенин жеткирип. Убакыт барбы? Устаз, жашым 28, жолдошум 5 балам бар, сүйүшүп үйлөнгөнбүз, азыр семьяда тынчтык жок, 5 балам үчүн сабыр кылып жатам, жашап келем дейт. Күйөөмүн ата энеси менин күйөөмүн жаман көрсөтүштү. Үйдө уруш жаңжал күндө, жашашымдын айласын калкалбады, 17 жылдан бери зулум кылат, көңүлүм калды. 5 балам менен ажырашсам болобу? Устаз, жообумду бер десем, совет жообумду бер десем кандай болот? Совет бериңчи устаз. Оор экен, бирок сиз андай кылбаңыз, жообуңузду сурабаңыз. 5 баланы Куда кааласа, бирок сабыр кылыңыз. Сабырдын түбү сары алтын. Сабыр кылган сайын даражаңыз бийик болот. Дуа кылыңыз, сөз кайтарбай, зикирде, намазда, ибадатта болуп. Алла таалам иншалла күйөөңүзгө да тофик берсин. 28 эми мынакей алхамдулилля жашоону алды. Кудайым канча бала берди? Жок, жооп сураган жакшы эмес. Да кааласа иншалла сабыр кылып дуа кылыңыз, жакшы болот буюрса. Мен илим жаатында медреседе окуйм, кээде каарылык медресесине кетсемби деп ойлойм. Каары менен аалымдын кимисинин даражасы бийик, айта келесизби? Албетте туган улама, аалымдар, аракет кылыңыз. Жаш болсоңуз, жашыңыз канча? Жашыраак болсоңуз Куранды жаттаңыз. Бардыгы илим Куранда да өзү. 4-чү күнү кечинде кайсыл сүрөнү окуш керек жана анын фазилеттерин айтып кое аласызбы? Жакшы жака өзгөрсөм дейм. Пайгамбарыбыздын адеп ахлагын дуа кылып сурасам болобу? Же биз пайгамбарга тең келе албаганыбыз үчүн андай дуа кылганыбыз болбойбу? Негизи жакшы адам болуш үчүн эмне кылышым керек? Мындай кылыңыз: ар түнү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам окуган сүрөлөр, Айша энебиз айтат, таштабайт эле Алиф Лам Сажданы жана Мүлк сүрөсүн бир дагы түнү таштабайт эле пайгамбарыбыз дайыма окуп жүрчү. Вакыя сүрөлөрү келет, аны түндөсү, кээде Ясиндер келет, аны окусаңыз деле болот. Эми мына пайгамбарыбыз, сиз мына караңыз, пайгамбарыбыздын я Алла пайгамбарыбыздын мүнөзүнө мүнөз бер десеңиз болот. Эми пайгамбарыбыздын мүнөзүнө эч ким жетпейт го, пайгамбарыбыздын мүнөзүн сураш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү сурайт эле жакшы мүнөздөчү: «Аллахумма ахдини ли ахсанил ахлак», я Алла эң чырайлуу мүнөзгө мени жолдогун дейт эле. Мага хидаят бергин эң чырайлуу мүнөзгө. «Ла яхди ли ахсаниха илля анта», сенен башка я Алла эч ким чырайлуу мүнөзгө жолдой албайт дейт.
Vasrif anni seyyi'aha. Jaman münözdön meni ya Allah sakta menden alıp salgın jaman münözdü. La yasrif an seyyi'aha illa anta, senden başka hiç kim alalmaydı. Jakşı münöz Allah'dan soraş gerek. Allah'dan soraş gerek. Sen gana beresin, senden başka hiç kim bere almaydı. Jaman münözdön fana tineş gerek. Allah'dan soraş gerek. Menin alıp koy jaman münöz kılık joruklardın bardığı. Sep Allah'dan başka hiç kim alalmaydı. Ha, bir hadiste peygamberimiz fanat iletti. Allahümme inni avudu bika min munkaratil ahlak vel a'mal vel ahva. Üç nersede. Ya Allah, caman münözden sakta meni. Caman amaldan sakta. Caman kalı olordan sakta dedi. Demek ki inşallah adam dua da kılsa, köp dua kılsa, akırın akırın meye cürök sinip, o şu hareket kıla başlayıp. Peygamberimiz duasının içinde bizge yaşonun joldomolorun bergen. Şeriz dua, dua arkulum ne vergen? Caşonun joldomolorun, bağıtların bergen. Emne gerek, emneni taştaş gerek, emneni alış gerek, emneye jetiş gerek. Kanday, kaysı jerde jarış gerek, bardığın ayt. Kaysı jerde torumuzdu basış gerek, bunu da kaytta. Sürenin ayağına çeyin okup, anan cevap verse, ya, sürenin ayağına çeyin okup, anan cevap verseniz. Buna aydağan boyunca dinde kanda aytılgan, canı aydoçunun akısı kanday. Ce pip pip dev ele ciniviz çıkıp cürevereviz be. Köyünce taksırlar köyüydü, tertip saktavagan. Özünce ele akıldı bu olup. Kızıl, kızıl öçe elekte ele pip pip. Coğlukçan katınlar dağı, dağı bir urbay aydaş attı. Ne deyin de o? Col ereceğsin sakta o dinde var mı ne gizli? Signal sizi taç atkan var diyeyim. Bunda aytuğan da jatır ale. Jol erecesin sakto İslam'dagı talaptın biri de. Bol bolso siz özünüzge daha ziyan. Özünüzge birinci. Can amana. Siz de bunda kara öyle al, 200 gayda para öyle avari aval, ölsem şehit bulam de oyla o. Tüptüz ozak orası. Özünüz elemez, canınızdaki klientlerde amanat algansız, can amanat. Adam canı amanat da. Ama ne olup, kaç adamdın ömrünü alıp etkisi? Oşun için Muralcer'deki yol ericilerde karap koyun. Ya bir de 40 menayda. Muralcer'de vabşey, abgonda o. Aldığın çıksa kamazga girip etesin. Allah bilet, kayır koptu. Kayırda abgondası bolu, kayır görüntü, kayır görünmeyi, padiyom, ıldı. Ya baş iş gerekti. Kızıl tursa dile vurur öt baratsan. Kanca başka adamga da ziyan veresin desin. Başka birinin mülkünü, canını, barına ziyan verip otmaysın. Ona kişi sabırda okuş gerek ama başka maşa alhamdülillah. Etikası mine boş gerek de kıskas etkandı. Bu da emka olgusun olmayın. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahiret hasana ve qina azaban nar. Yaratkan Allah. Bar uzga paydalı bilim ver. Dünyada da ahirette de paydası tiye turgan bilim ver. Ya Allah. Amal kılganga tofiq ber. Jaratkan Allah amal kılganga tofiq ber. Barıbızga ihlas ber. Jaratkan Allah bir yüzdü de riyakor kılba. Barıbızdı berekeli kıl. Ya Allah barıbızdı berekeli kıl. Ortağızga ıntımak ber. Ya Allah birimdülük dostluk ber. Ya Allah ya Allah amandık ber. Jaratkan Allah jakşıktarın açkıçı kıl. Jamantarın japkıçı kıl. Oruların barına şifa ber. Gönlünü çıkkındırdın bardın gönlünün kötür. Ya Allah jarakat tartkanlardın bardın. Özünün tez ara şifa ber. Jaratkan Allah eli yüzge, jurtu yüzge, mamleket yüzge, tınıştık, amandık ber. Jaratkan Allah yaşlar yüzge, küç kuvat ber. Ya Allah, bardığın batır kıl, bardığın kiçbeyil kıl, bardığın boruker kıl, bardığın bereşen kıl, bardığın uyattu kıl. Ya Rabbul Alamin, bardığın namızdı kıl. Allah'ım eli yüzü, jurtu yüzde, arganda, kırsıktardan sakta, özgeçe sel kaptaulardan, ya Allah, selden sakta, ya Allah. Faydalı camgır ber, ziyandı camgırdan sakta, ya Rabbul Alamin. Öz arada bölünüp jarılgandan sakta, ya Rabbul Alamin. El buzarlardan sakta ya Rabbul Alamin. Allah'ım şeytan dağandardan sakta. Hayvan dağandardan sakta ya Rabbul Alamin. Barozda ya Allah insanda yaşaganına tevfik ver. Taza yaşaganına tevfik ver. Takva olup yaşaganına tevfik ver. Barozda baktılı oğul ya Allah. Akıbetimizde kayrılı pütürgün ya Rabbul Alamin. Ya Allah akıbetimizde kayrılı pütürgün. Bala çakağızın bağırdığın amandıkta özün saktağın. Bağırdığın ya Allah takva kılgın. Bağırdığın on olganlardan kılgın. On doçulardan kılgın. Buzbulganlardan kılva. Buza turgandardan kıl va ya Rabbul Alamin. Ya Allah tora yol tapkandardan, tora yolga salıçulardan kıl. Adaşkandardan, ya Allah adaştırgandardan kıl va.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.